Ардактуу депутаттар, Манас бул биздин руханий байлыгыбыздын туу чокусу жана ал өзөгү. Манаста айтылгандай, айт десе токтолбой, ашуудан шамал соккондой, күн жүгүрүп канаттайт, күйгөн элде санаттайт, анан башканы коюп манастайт дейт. Биз мына ушул 7-чи чакырылыштын парламенти депутаттары Манас эпосу жөнүндө мыйзамды кабыл алсак, Манас эпосунун үчүлтүгүнө болгон көз караш, ага болгон изилдөө, ага болгон аракет, Манас эпосубузга болгон биздин мамилебиз мыйзамдын негизинде күчүнө кирет деп ишенебиз. Тактап айтканда, Кыргыз Республикасынын ушул мыйзам долбоору Манас эпосунун үчүлтүгүн жана анын бардык бөлүктөрүн алып жүрүүчү, сейрек кездешүүчү искусствонун улантуучусу катары манасчы статусун бекемдөө, манасчылардын чыгармачылыгын, аткаруу чеберчилигин сактоо, өнүктүрүү, даңазалоо, жайылтуу жана мамлекет тараптан колдоо максатында иштелип чыкты. Манас эпосу үчүлтүгүнүн жана анын бардык бөлүктөрүнүн ар түрдүү формадагы тексттеринин башка тилдерге которууда жана баяндоодо идеологиянын бузулуусунан, бурмалануусунан, өзгөрүп кетүүсүнөн, классикалык салттык контексттен чыгып кетүүсүнөн сакталышын жана корголушун камсыз кылуу сунушталат. Мыйзам долбоорунда Манас эпосунун үчүлтүгүнө байланыштуу Кыргыз Республикасынын кызыкчылыктарын, анын чегин тышкары жерлерде коргоо, ошондой эле Манас эпосунун үчүлтүгүн ар тараптан окутуп үйрөтүү жана жаш муундарды тарыхый, маданий мурастардын баалуулуктары менен тааныштыруу үчүн шарттарды түзүү каралган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Манас эпосу жөнүндө мыйзамында колдонулган манасчы, манасчынын аткаруучулук өнөрү, эпикалык мурас, интеллектуалдык мурас, Манас эпосун даңазалоо терминдери киргизилип турат. Урматтуу депутаттар, бул кыскача баян Манас өзү 7 күн 7 түн айтса дагы улуулугу бар, баалуулугу бар, нарктуулугу бар, улуу көрөнгө, бул кыргыз элинин көрөнгөлүү эпосу, уюткулуу эпосу. Биз ушул мыйзамды демилгелеп жатып, мына чакырылгандар академик Абдылажан Акматалиев баштаган биздин окумуштуулар келип атышат, өкмөттөн келип атышат, биздин министрлер кабинетинин оң кортундусу бар, жана бардыгы сиздерге таркатылган. Эгерде сунуштарыңыздар болсо, экинчи окууга берем десеңиздер, алдыңыздардагы турган кагазда 4-чү колонкадагы 4-чү бөлүктөгү бөлүккө сунуштарыңарды берсеңиздер болот. Бул министрлер кабинети менен бириктирилген варианты. Жана ошондой эле мынакей Манас академиясынын мүдүрү бул жерге келип атат. Сиздин да ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Урматтуу коллегалар, урматтуу депутаттар, ушул мыйзам долбоорун колдоп берүүңүздөрдү өтүнөбүз.